силер эпос тууралуу буларды билип алуу силерге абдан керек. Кожо жаш кыргыз элинин эң байыркы элдик дастандарынын бири. Дастан пайда болгон мезгили жагынан эң байыркы мүнөзгө ээ же эң байыркы чыгарма деп айтсак болот. Чыгармада кыргыздардын байыркы доордогу тотемдик, анимистик ишенимдери кенен чагылдырылган. Мындан сырткары байыркы кыргыздардын чарбалык иштери, жашоо турмушу, дине ишенимдери да даана көрсөтүлгөн. Байыркы кыргыздарда аңчылыкта кыргыздардын чарбалык кесипчилигинин бир түрү болгондугун көрө алабыз. Эпосто адам баласы менен табияттын ортосунда өз ара байланыштар чагылдырылган. Эпос турмуштук багыттагы элдик чыгарма катары тааныйбыз. Демек эпосту биз 6-5 класстарда айтканбыз. Баатырдык жана турмуштук деп маанилик жактан түргө бөлүнөт. Мына ушул Кожо жаш эпосу турмуштук багыттагы эпос болуп эсептелет экен. Кыргыздын Кытай уруусунан чыккан көзгө таар мерген Кожо жаштын Зуайка сулууга үйлөнүшү, касиеттүү Кайберен Суречки менен өчөгүшүп, Суречкинин каргышына калып, адам жеткис аскада жалгыз калып мерт болушу же өлүмгө учурашы. Кожо жаштын уулу Молдо жаш бойго жеткенде атасынын кунун кууп, Суречкиден өч алышы эпостун негизги өзөк окуяларын түзөт. Демек, ар бир эпосто негизги өзөк окуялар болот. Демек, Кожо жаш эпосунун дагы өзүнө тиешелүү эң негизги өзөк окуялары ушулар экен. Эпосто адам менен жаратылыш ортосундагы байланыш, адам темасы курч коюлган. Демек, эпостун темасы бул адам жана жаратылыш экен. Кожо жаш айылын мергенчилик менен багып, бирок гумандуулукту жоготуп, Кайберен тукумун кырып жиберген Кожо жаш мергенчи тууралуу баяндалат. Эл арасында Кожо жаш мерген тууралуу легенда, аңыздар айтылып калган. Демек, бул Кожо жаш тарыхта болгон экен. Бара-бара анын аты легендага, аңызга айланып кеткен экен. Мазмунуна караганда, бир ууру элди Кожо жаш ачарчылыкта, оор турмушта жалаң кийик атып келип, ачкачылыктан сактап калган деген сөздөр эл арасында айтылып жүрөт. Ушундай аңыз кептен улам эл ичинде Кожо жаш эпосу жаралган. Азырынча Кыргыз Илимдер Академиясынын кол жазмалар фондунда эпостун 3 варианты сакталып турат балдар. Анын биринчи вариантын Кайым Мифтаков 1923 жылы, көрдүңөр, 23 жылы Конокбаев деген адамдан жазып алган экен. Ал эми эпостун экинчи варианты 1938 жылы Үсөнбаев, ал биздин акыныбыз Алымкул Үсөнбаевтан жазып алынган. Алымкул Үсөнбаев өзү ушул эпосту толук айткан экен. Азыркы биздеги акын, төкмө акын Замирбек Үсөнбаевдин атасы. Ал эми үчүнчү варианты 1949 жылы Зайыр Мамытбеков Төлөмүш Жээнтаев деген адамдан жазып алган. Ал эми 1985 жылы бизге белгилүү режиссер Төлөмүш Океев Чыңгыз Айтматовдун бир топ чыгармаларына режиссерлук кылган Төлөмүш Океев Ак Илбирстин тукуму деген 1 саат 20 минуталык көркөм фильм тарткан. Эмне үчүн Суречки касиеттүү Кайберен деп берилет? Чыгармада Суречкинин образы башкача түзүлгөн. Байыркы кыргыздар жаратылыштын кээ бир көрүнүштөрүн касиеттүү, өзгөчө күчү бар деп аларга коркуп аяр мамиле кылып келишкен. Ушул түшүнүктөн улам Суречкинин ыйык Кайберен катары баалууга алып келген. Демек,
тоо теке кийиктердин касиеттүү энеси Суречки деп келишкен. Башкача айтканда, кожо жашка каршы турган Кайберен жөн жерден эле адамдарга жаманчылыкты каалабайт. Ал белгилүү бир адилеттүүлүктү талап кылат адамдан. Суречки, кыр кулагымды кырсаң да, Алабаш текемди берип кет, деп кожо жашка зарлап какшап жалынат. Бирок кожо жаш аны укпастан эч кимисин аябай кырбыт. Алабаш текеден айрылган Суречки кожо жашты каргайт. Аны азгырып алып кетерин айтып, ошол убадасына акыры жетет. Ал эми кожо жаш болсо, ок чыгарбастан кууп кармап алаарын эскертип, өзүнө абдан ишенимдүү ант берет. Бирок бул күрөштө эчки жеңишке ээ болот. Ал эми чыгарма кожо жаштын трагедиялуу тагдыры менен аяктайт же кожо жаш өлүмгө дуушар болот. Эми чөптү кордусоң көзгө сыян деген элибизде абдан сонун макал айтылып калган. Мына ушул макал биздин кожо жашка дал келет. Эл эпосто эмнени айткысы келген? Жаратылышты жабыркатпа, Суречки жөн гана касиеттүү эне болбостон, ыйык, адилеттүү күрөш жүргүзүүчү катары баяндалат. Же болбосо Суречки жөн жерден эле кожо жашка жаманчылык каалабастан андан адилеттүүлүктү талап кылат. Гумандуулукту талап кылат. Кожо жаштын өлүмү менен эл табиятка, жан жаныбарларга этият мамиле жасоо керектигин кийинки муундарга эскертип кеткен. Алсыз жан жаныбарларга аеосуз мамиле кылуу акыры айланып, ошол жасаган мамилеңе жараша ар бир адам, ар бир жан өз башына кесири тээрин айткысы келген.